Намаз окуп жатканда астынан өткөн кандай күнөө болот? Жакшылап түшүндүрүп берсеңиз. А пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тыюу салган: бирөө намаз окуп атса, алдынан өтүү күнөөсүн билгенде 40 деп койгон. 40 жылбы, 40 күнбү, 40 айбы, 40 саатпы, турган ага жакшыраак эле дейт да. Көп аалымдар 40 жылды айтат. Ошонун күнөөсүн билгенде лучше ушундай туруп эле ушу намазы бүтсө. Намазы качан бир 2 мүнөттө, 5 мүнөттө, узун окуса, бир 10 мүнөттө окуп бүтө бер, 40 жыл эмес мисалы. А бирок мындай чоң мечиттерде окуп аткан жерден эки сапты таштап, астынан өтө берсеңиз боло берет мынандай чоң мечиттерде. Түшүндүңүз да? Могул жерде окуп атат мисалы, бир сап таштайсыз, эки сап, үчүнчү саптан өтө бериңиз, эч кандай күнөө эмес. А кичинекей мечиттер, 10го 10 мечиттер бар мисалы, аларда уже болбойт эки сап таштап үчүнчүсүнөн өткөн. Моундай чоң мечиттерде өтсө болот. Бирок мынандай кээ бир учурда алдынан өткөн киши күнөөкөр болот, кээде намаз окуп аткан киши күнөөкөр өзү болот. Кандай? Мисалы, ал эшикти эл чыга турган жерге туруп алып окуп атат да, ниет кылыпчы. Ал чыгыш керек эле сөзсүз. Бул жерде өткөн эле киши күнөөкөр эмес, окуп аткан киши дагы күнөөгө себеп болот. Ошон үчүн алдыда сутура коюп коюш керек же болбосо мындай карап, мындай стундун аркасында, түркүктүн аркасында же бир чекеге карап окуш керек да.